Спортко коюлган акчалар чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Укук коргоочу Токтайым Маматалиеванын кызы, ырчы Максат Бегалиевдин балдызы, ырчы Бурашты бүгүн, 18-октябрда, турмуш жолуна узатуу салтанаты «Фрунзе» ресторанында өтүп жатат. Бурашты турмуш жолуна узатуу тоюна күбө болуп жатышкан белгилүү ишкерлер, артисттер жана жакындары бул тууралуу социалдык тармакта билдиришти. Тойдо баардыгы нукура кыргыздын түркүн даамдары менен суусундуктары даярдалганын көрүүгө болот. Куттуктагандар: «Чынара Капарова, кыз узатуу улуттук маектер менен», — деп жазды той тууралуу. «Токтайым Маматалиева эжебиздин кызы Бураш сулууну турмушка узатуу салтанаты. Барган жеринен бакыт тапсын», — деген куттуктоосун жазды. Ырчы, актриса, манасчы, дастанчы Ширин Сарыгулова эки жашка бакыт тиледи. «Кыргыз элинин сыймыктуу кызы Токтайым Маматалиева эжекебиздин эрке кызы Бураш кызыкебизди турмуш сапарына узатып, тууруна кондурдук. Эже, тоюңуз кут болсун!» Журналист Элнура Кулова да эки жаштын тоюна ортоктош болгонун айтты. «Бүгүн белгилүү укук коргоочу Токтайым Маматалиева кызы Бурашты турмуш жолуна узатып жатат», — деп Facebook баракчасынан куттуктап өттү. Маалымат булагы: Барометр KG.